жалпысынан 10 миллион сомдон ашык акчам кетти. 2020 жылы бул имаратты узак мөөнөткө келишим түзүү менен алып ишин толук реконструкция жасаган элем. Башында 5 эле номер болсо санузу менен мен 9 номер жасадым. Көзүм жана кулагым боюнча экинчи топтомайпмын. Чогуу иштетебиз дедиңер эле, акча кошсоз устуңарбы десем, акча жок деп жооп берди. Ишке келгенде күнүгө келет. Ушунда басым менен кыйкырып урушат. Булар менин үстүмө нар жазып коюптур. Анан Бишкекке барып кредит алып келдим. Мен ошол жерден чыдабай аябай ыйладым. Себеби ремонт кылган учурлар көз алдымда келди. Абылазизби? Абылазизге мен биз бая шакамда. Бир айдан болсок, шакам болот да. Тугамызда. Мен азыр иштекке кете албайм азыр. Биз айтпайбызбы? Шуну сотто жооп бербеле, сотто жооп берелер. Биз келишимдерди карап чыктык. Анан ушу сиздин азыр аракетиңиз мындай рейдердик жол менен басып алууга окшоп атат да. Амансызбы көрөрман, сиз медиа хабты көрүп жатасыз. Менин атым Элвира Султанмурат кызы. Бизге бир нече күн мурда Ош шаарынан ишкер Мээргүл Каракозуева кайрылып, анын үнүн бийлик өкүлдөрүнө жеткирүүнү суранды. Анын окуясына биз эмне үчүн күбө болдук? Анткени ал буга чейин Медиа хаб менен Т-медианын иликтөөсүнүн каарманы болгон Шүкүралы Мадаминовдун үй бүлөсүнөн жабыркаганын айтып, учурда анын бизнесин рейдерлик жол менен басып алуу аракеттери жүрүп жатканын, ушул тапта соттошуу жүрүп жатканына карабастан, анын ошол бизнеси жайгашкан имаратты Мадаминовдор сатып жибергенин айтып арызданды. Негизинен маселе кандай болгон, кантип ишкер Мадаминовдор менен чогуу иштешип калганын жана ага карата мыйзамсыз аракеттер качан башталганын өзү бизге айтып берди. Менин атым Мээргүл Каракозуева. Мен жеке ишкермин. Ош шаарында 10 жылдан ашкын мейманкана, хостел, кийинки акыркы проектим Арт Отельдин негиздөөчүсүмүн. Жалгызбой энемин, бир кызым бар. Башында 10 жыл мурда мен чакан бир бөлмө алып, 2 кровать коюп, ар бир жылда аз-аздан чоңойтуп отуруп, 2020 жылы бул имаратты узак мөөнөткө келишим түзүү менен алып ишин толук реконструкция жасаган элем. Жакшы ниет, жакшы пландар менен баштаган элек. Ага чейин иштеп топтогон каражатымды реконструкция иштерине салдым. Ар кандай проектлерге катышып, техникалык гранттарды уттум. Андан кровать, матрастарды, эмеректерди грант катары уттум. Менин кулагым укпайт. Мен экинчи топтогу майыпмын. Көзүм жана кулагым боюнча экинчи топтомайпмын. Бул имаратты Мадаминовдордун үй бүлөсү менен сүйлөшүп, Бактыгүл Мадаминованын атында экен. Ошол себептен экөөбүз келишим түзгөнбүз. 2020 жылдан баштап 2027 жылга чейин 8 жылдык келишим бар эле. Ичинде суу түтүктөрүн, отопление системдерин, канализациянын бөлмөлөрдүн өзгө бөлмөлөр башында 5 эле номер болсо санузу менен мен 9 номер жасадым. Бул мага оңойго турган жок. Көп каражат кетти. Жалпысынан 10 миллион сомдон ашык акчам кетти. Сери узакка созулду. Көрүп турганыңыздай эшиктерди, кондиционер, электр чубалгаларын бүт мен тартып киргизгем. Себеби бул жер чирип, иштөө мөөнөтү бүтүп, розеткалар иштебей, бир жерден суу агып, отоплениялар жарылып, ушундай абалда алган болушумун. Оңдоо иштери 3 жылдан ашкын убакыт алды. Себеби башында 3 этаж реконструкция кылдык, дубалдарын өзгөрттүк, бөлмөлөрүн көбөйттүк, эскилерин алып чыгып, бүт жаңы суу түтүктөрүн, отоплениянын системдерин тарттык, вентиляция, электр чубалгаларын, бөлмөлөрдүн ичин планировкасын өзгөрттүк. Ал үчүн Бишкектен отель боюнча, отель менеджменти, отелди кандай иштетет, ошол боюнча консультант келди, дизайнер иштеди, курулушчулар, электриктер, сантехниктер иштеди. Ортодо акчам жетпей калды. Себеби аябай акча көп кетет экен. Мен өзү буга чейин иштеп топтогон акчам $50,000 бар эле, ал жетпей калды. Анан чогуу иштетебиз дедиңер эле, акча кошсоз устуңарбы десем, акча жок деп жооп берди.
мен майып болгон үчүн кредит алуумга аябай оор болот негизи. Бир банкка барам, утур отказ берет. Анан бир долбоорго жазып 16% кодовый кредит алдым. Анын үчүн туугандарым үй залга койдук. Акчам түгөнүп калды. Же бул жака эмес, же ал жака эмес. Бул ремонт орто жолдо калды. Ал уже ремонттун 6 айында эле анан Бишкекке барып кредит алып келдим. Анан ошол менен экинчи стажым бүтүрдүм. Бул 2020 жылдан 2021 жылга чейин эле. 2021 жылдан баштап биз конокторду кабыл ала баштадык. Кийинки жылдары биринчи этажда тамактануучу жайды, кухняны, конференция залды ремонттодук. Бардыгы бир күндө курулуп калган жок. Топтогон акча, анан кийин өзүнөн түшкөн акчаны салып иштетип жаттык. Бул жерде 5 адам иштейт болчу. Сезондо биз 90% конокторубуз туристтер эле. Аларды тейлеп жеше албаганда кошумча жумуш алат болчук. Жайында мына жерге жаздан баштап күзгө чейин мына жерге неме бата калчу. Велосипеддер, мотоциклдер. Ошентип жакшынакай болуп жылдан жылга биринчи жыл өттү, экинчи жыл өттү. Анан кийин балаларыбызды дагы көтөрүп баштадык. Ыңгайлуулуктарды дагы жакшырта баштадык. Анан биз келишим мен алгандан кийин аренда акысын сүйлөшүп жүргөндөй кылып төлөп турдум. Бирок булар менин ишимди көрүп, сенин де коноктор көп келип жатат. Бизге анча пайдасы тийбей жатат. Сен сатып албайсыңбы деп 2022 жылы айта баштады. Мен ошондо айттым. Туура түшүнгүлө, мен азыр бул жака $70,000 ашык каражат салдым. Да, ошондо дагы толук ремонту бүтө элек. Себеби ремонт кымбат иш экен. Силер менен башында сүйлөшкөндө жок сатпайбыз. Акырагына чейин иштейсиң. Бизге азыр кереги жок болот. Жакшы иштесең болду дебедиңер беле десем. Бизге пайдасы тийбей жатат да деп тим болду. Анан 2021 ремонттон толук өткөрүп бүткөндөн кийин банкта кредит, чоң өлчөмдө кредит алынып аресте турганын билип калдым. Себеби биз банктан болобуз, аресте турат, ишин көрүшүбүз керек деп келди да. Анан кийин мен тынчсыздана баштадым. Силер антип айтпадыңар эле, эгерде ушундай риск бар экенин билгенде мен албайт болчумун. Себеби көп акчамды салдым да. Келишим түзүлгөн. Эки тараптын келишим түзүлгөн дагы. Эки тараптын колу, эки тараптын печаты коюлган. Анан ага чейин 2022 жылдары эле шүкүр аке бул жака келип, эжең эч ким эмес, документальный анын атында жөн эле жазылган болсо, бул жер бардыгы меники. Долбоор 4 этаж здание турат го, 5 этаж. Ошол долбоордун ээси менмин. Мына зданиянын дагы булардын сауна банясы бар мына жерде. Ошол дагы бардыгы меники. 100% акционер долбоордуку менмин. Азыр жөнүндө иш кылып жаткан, мамлекет кызматында иштеп жатканым үчүн мен аялымы, балдарымы өткөрүп койгонмун. Бардыгы мен чечем, мен менен сүйлөшөсүң деди. Күнүгө келет, ишке келгенде күнүгө келет. Ушунда басы менен кыйкырып урушат. Анан кийин мен айланайын, мейли аренданы көптөп деле төлөй берем. Сиз басым жасап, менин нервимди жебеңиз дедим. 2023 жылдан баштап булар мага басым көрсөтө баштады. Бошот, сенин срогуң бүттү, биз бир тараптуу буздук деп. Анда мен айттым, эгер бир тараптуу буза турган болсоңор, мен акча бул жака көп акча салдым. Жакшы отель катары иштетип койдум. Өзүнүн клиентурасы бар. Мурун эч ким билбеген жерди гүлдөттүм. Анда мен кеткен чыгашам толук төлөп берип, дагы 3 жылдык срогум бар. Ошонун кирешесинде төлөп бере турган болуп, сире кыйын болуп калат. Андан көрө жакшынакай сүйлөшөлү дедим. Булар менин үстүмө нар жазып коюптур. Бул 4 миллион 560 миң төлөй жүрөт деп жазып коюптур. Анан кийин мен квитанцияларым көтөрүп барып, милицияга барып тастап бердим. Мына Светин акчасын мындай төлөйм, аренда акчасын мындай төлөйм. Булар берген печат квитанциялар турат. Ушул күнгө чейин бир сом карыз эмесмин. Телефонуна Мыбанк, Оптима наличный берген акчаларым бар деп тастап бердим. Анын иши ошо менен жаап койду. Бир аз өтпөй булар кайра сотко беришиптир. Сотко берген учурда булар сумманы азыраак көрсөтүптүр. 420 миң төлөй жүрөт деп көрсөтүптүр.
Бул жөнөкөй эле косметический ремонт эмес. Бул эскилик жеткен имаратты мен толук түрдө оңдоп түздөдүм. Сануу жылдарды курдук. Мисалы нар жактын ограждение ушул эле адамдар кулап кетпесин, сууну булгабасын деп ограждение жасадык. Куроо жайды оңдодук, өсүмдүктөрдү отургуздук. Менин кулагым укпаган үчүн мен сүйлөшкөндө кагазга жазып беришет, же болбосо WhatsApp'тан жазышат. Ошол 2020 жылдан берки перепискаларым бүт сакталуу. Ар бир сөзүмдү тастап делдей алам. Булар мен конохосталды иштетип жүргөн малда булар өздөрү келишкен болчу. Иштешсейли деп. Мен ал учурда Бельгияда жүрөт элем, бир иш-чара менен барып, анан келгенден эмне кылып издедиңиздер эле десем, ошол сен ижарага ал, арендага беребиз деп өздөрү келишкен. Азыр мени каралап, сен тартып алгансың, бизди алдап койгонсуң, иштен алып бересиң, мошенницасың десе, оозум ачылып эле калды. Анан талаш тартышып отурган малда булар болсо имаратты саттык, сен бошотуп беришиң керек деп жаңы сатып алган адамдар менен тааныштырайлы дейт. Анан кийин андай мен ойлодум, эң жакшы жака чечилет. Себеби өздөрү бизнесмендер экен. Мен өзүнүн эмгеги менен акча таап бутуна турган адамдар бирөөнүн эмгегин баалайт деп ойлодум. Анан аларга айттым, ижара акысын көбөйткүлө, мен акчам чыгара элекмин, мен иштете берейин десем, жок, өзү иштетебиз. Бизге даяр бизнес боюнча саткан дейт. Да. Анан мен айттым, силер ушундай талаш тартыш болуп жаткан объектти кантип сатып алдыңар десем, ичине кирип көрбөдүк дейт. Сыртынан көрүп эле сатып алдык, документин көрдүк дагы сыртынан эле көрүп сатып алдык дейт. Мен алганда эч нерсеси жок болчу. Бүт эски мебелдерин, матрастарын, эскилерин бүт өздөрү алып кеткен. Ал мезгилде Шүкүр Алмадаминов капиталдык строительный Мириян алдында капиталдык курулуш башкармалыгынын начальниги эле ошол УКСнын машинасы келип, балдар келип алып кетишкен болчу. Кондиционер, телевизор, жалпы ишин мен кылдым эле. Ишиндеги мүлктөр жоголуп кетпеш үчүн определение чыгарып бериңиз, сеттерди, коммуникацияны кайра улатып бериңиз деп сотко жазсам, сот жартылай гана канааттандырды. Ишиндеги мүлктөр соттун чечими чыкканга чейин эч ким тийбесин, эски дагы жаңы дагы Мадаминовдор дагы кирбесин деген чечим чыгарып берди. Анан аны сот аткаруучуларга алып барып тапшырдым, алар алды. Ошого карабай эки жака, үч жака договорго дагы булар соттун определениясын өздөрү сот аткаруучулар кабарлаптыр. Бирок ошого да карабай Мадаминовдор эшикти бузуп кирип, азыр күрүчтөрдү алмаштырып, азыр мен өзүм түптөгөн отелге кире албай турам. Себеби ичиндеги мүлктөр бүт меники. Имарат, сыркы каркасы, имараттын жери бул Мадаминовдордуку негизи. Ишин мен карадан куруп чыкканмын да. Анан дагы бир сотко эмне деп бериптир деп барып, соттук кагаздар менен таанышайын деп барсам, булар болсо дагы фальсификат договорду өз алдынча жасап, жалган договор жасап, биз бир эле жылга берген болчук деген жалган договор жасаптыр. Ал жакта өздөрү кол коюп, 2022 жылдан эле 50 000 сомго арендага бергенбиз, бир эле жылга арендага бергенбиз деп өздөрү договор жасаптыр. Баштапкы договордо эки тараптын печаты колу турса, бул жерде бир эле тараптын печаты турат. Анан бул жерде бул менин колум эмес. Кагаздарды берип, бизнес останкадан чыгарсам, ал жерде 8 миллион, жалпы 8 миллионго баа беришти. Булар айтат, биз сага 2 миллион берейли. Анан кийин мен айттым, мен бизнесим ушунча болуп турса, силер 2 миллион бересиңер деп, кантип бересиңер десем, 3 миллион беребиз, бирок бардыгын таштап кет деген талап коюшту. Анан мен ошол жерден чыдабай аябай ыйладым, себеби ремонт кылган учурлар көз алдымда келди. Кафелди таппай, жарым тапсам, жарым башка жактан алдырып келип, усталар кантип иштешкени, ортодо акча таппай кыйналып, кредит алганымды. Негизинен Ош шаарында Шүкүрали Мадаминовду тааныбаган адам болбосо керек. Анткени Медиахаб менен Т-медианын биргелешкен иликтөөсүнөн кийин
ал кызматынан кол жууган. Башкача айтканда, ал ошол иликтөө чыккандан кийин эле кызматынан кетүү жөнүндө арыз жазган. Бул иликтөөнү балким сиз дагы көргөнсүз, а мен болсо азыр учкай кайрылып өтөйүн. Урматтуу мекендештер, мынау жолду, мынау ушул көчөнүн жолуну бир 2 ай мурун казышып, турбаларды алмаштырган. Бул жерди тек коюшуптур. Бул видео эсиңизде болсо керек. Оштун борбордук көчөлөрүнүн биринде тартылган, бир активист көтөргөн маселенин артында чоң коррупциялык схема жатканын Медиа Хаб менен Т-Медиа далилдеп берген болчу. Күмөндүү схеманын артында Ош мэриясынын капиталдык курулуш башкармалыгынын ошол кездеги башчысы Шүкүралы Мадаминов турган. Мадаминов жетекчи кызматта турганда 300дөн ашуун тендер өткөргөн. Анын кеминде 100 тендерин Мадаминовго байланыштуу фирмалар уткан. Булардын жалпы суммасы 340 миллион сомдон ашат. Бул биз байланышын таап чыккан гана тендерлер болду. Канча тендерлер көз жазымда калганын аны бир гана Мадаминов өзү билсе керек. Шүкүрали Мадаминов Ош шаардык капиталдык курулуш башкармалыгына 2016 жылдын 15 июнунда дайындалган. А эртеси эле 16 июнда Мадаминовго таандык уулу башкарган жеке менчик Долбоор ачык акционердик коому курулуш башкармалыгынын 70 000 сомдук тендерин уткан. Ал эми 2 апта өтпөй Долбоор дагы 140 000 сомдук тендерди утат. Абылазизби? Абылазиз мен биз Баяшакамда. Бир айдан болсок, Баяшакам болот да. Тугамызда. Ошондой эле атын атагысы келбеген маалымат булактарыбыз Мадаминов тендерлерден да доля алып турганын айтып беришкен. Иликтөө резонанс жаратып, Шүкүралиев кызматтан кеткенден кийин дагы ага байланыштуу ызы-чуу токтогон эмес. Мындан бир канча жыл мурун Ош шаардык мэриясында кызмат адамдарын ташып жүргөн жол тандабастын акыбалы ушул. Бүгүнкү күндө унааны иштетмек турсун жарым-жартылай тетиктерин табуу мүмкүн эмес. Бул адамда бет болуш керек да, бирок болсо дагычы. Ал кызматтан кеткенден кийин кызматтык жол тандабасты мамлекетке кайтарбаганы үчүн кылмыш иши козголгон. Машина анын короосунан тамтыгы чыккан абалда табылган. Унаанын акысын мамлекетке кайтарбаганы бизге белгисиз. Буга чейин жеке ишкер Мээргүл Каракозуева соттун чечими чыга эле Мадаминовдор анын отели бизнеси жайгашкан имаратты башка бир тараптарга сатып жибергенин айтты. Эмне үчүн мындай болуп жатканын билүү үчүн Шүкүрали Мадаминовдун өзүнө чалып көрөлү. Абонент азыркы учурда жооп бербей жатат. Бир аздан кийин кайра чалыңыз. Извините, абонент не отвечает в данный момент. Пожалуйста. Шүкүрали Мадаминов биздин чалуубузду кабыл алган жок, бирок буга чейин биздин редакцияга бир жолу байланышкан болчу. Ал учурда Мадаминов болсо мүлк мага тиешелүү эмес, аялыма катталган бардык суроолорду ошолордон жубайымдан сурап алгыла деп, анда дагы биздин суроолорубузга жооп берген эмес болчу. Шүкүрали мырза, саламатсызбы? Саламатчылык. Менин атым Эльвира, мен Али Токтокуновдун Медиа Хабында иштейм. Журналистмин. Сизге бир маселе боюнча чалып атам. Сиздин үй бүлөңүзгө караштуу имаратты сиздер ишкер Мээргүл Каракозуевага ижарага берип келесиздер. Анан ошол имаратты азыр бошоттуу боюнча сотко кайрылыпсыз да? Ошол эмне себеп болду? Ошону түшүндүрүп берсеңиз. Эмнеге сотко бердиңиз жеке ишкерди? Жеке ишкерге башка өйгө бергенбиз. Анан жеке ишкерди өткөндө суроого. Договорчуга коюшкан биринчиден. Экинчиден ал имарат мага залогдо турат да. Неде банктан биз карыз болуп калып, банктан 3 айдан өтө ошолорду арестовать этет. Ошо мен атым аялым, мен азыр 1 жылдан бери больницада жүрөм. Ачак барбак болгом. Аялым өкөсүн айтышып сүйлөшүп, анан ошо тегинде шала жүрүшөт ошо эчтеке. Ал азыр залогдо турат, анан мен карызда, жеке ишкер ол өзүнүн суроогун өткөн. 5 жыл ошо койгон бергенбиз да. Договорчуга коюшкан бизчи. Шүкүрали мырза, негизи башында бул 27-жылга чейин сүйлөшүлгөн да. Келишим менен биздерге тааныштык. Ал договор, ал недесит, ал 2 жылдан түзүп койгонбуз. Баракы грант алам дегенден 40 миңге 8 жылга түзүп койгон, ал фиктивный договор. Ал договор акча ол
Notarius'tan ötkөн emес. Жөн эле мындай 2 жылдан түзүлүп койгондо, мен иште азыр 1 жылдан бери ол умеде жүрөм, больницадамын. Ал аялым өкө, аялым аттында алып өткүзүп берген. Аялым күнү банкка барып бия кылат. Пресат edет. Ал өкө жакшы эле сүйлөшөт, билем бүгүн экөө бас сүйлөшүп бүтүрүш керек эле билбейм. Ал жерде биз менен өкөлдү сот чечип атат. Биз аралашпай адвокатта эмне десе, закон кандай позволит ошого биз макулбуз да, закондо кантип болсо ошондой. Сиздердин келишимде форс-мажор деген нерсе бар. Форс-мажордо мындай деп жазып турат, уксаңыз, ал жакта айтып турат, эгерде ал ижара акысын убагында төлөбөсө, анда келишим бузулат деп турат. Бирок ал чектери дагы бар экен, документтер бар экен, ай сайын убагында акчаны төлөп турам дейт. Ким? Азыр атыңыз ким экенсиз? Эльвира. Мен азыр иштеге чече албайм азыр. Биз айтып атпайбызбы? Шуну сотто жооп бербеле, сотто жооп береле. Жок, сиздер ал ижарага имаратты алып атса, кепилдик бере албасаңар, эмнеге келишим түзөсүңөр фиктивный? Фиктивный договор түзгөн өзүң мыйзамсыз го. Эльвира, мен больницадамын азыр. Эми болсо Бактыгүл Мадаминовага чалып көрөлү. Шукурали Мадаминовдун жубайына. Кечиресиз, абонент азыркы учурда жооп бербей. Бактыгүл Мадаминова дагы биздин чалуубузду кабыл алган жок. Биз бул ишти буга чейин дагы изилдеп баштаганбыз жана Бактыгүл Мадаминовага дагы чалган болчубуз. Бирок ошол учурда Мадаминова ишкер Мээргүл Каракозуева ижара акысын төлөбөй жатат деген таризде түшүндүргөн болчу. Бирок башка суроолорду адвокат аркылуу бергиле деп айтып, ошону менен биздин жазганыбызга дагы, суроолорубузга дагы жооп берүүдөн баш тарткан. Бактыгүл, сиздин имаратыңызды ишкер Мээргүл Каракозуева ижарага алып иштетип келатат да, анан сиз аны сотко берип коюптурсуз. Азыр биз келишимдерди карап чыктык. Анан ушу сиздин азыр аракетиңиз мындай рейдердик жол менен басып алууга окшоп атат да. Анан эмне келишимди бузгуңуз келип жатат? Ал 2027 жылга чейин түзүлгөн турбайбы? А ишкер өзү ал жака инвестиция салып азыр иштетип атат да. аны эми азыр сот чечет, ошо сотко бердим да. Эмнеге сотко бердиңиз? Аренда төлөбөсө ал жака. Бизге квитанцияларын көрсөттү го? Убагында эле төлөп Эми алыптыр. көрсөтө берет да, көрсөтө берет да. А негизи биз келишимди карап чыксак, айта бериңиз. Мен кредит алып төлөй алам. Ошону сатып туруп кредитти төлөшүм керек. Канча кредитиңиз бар? Кыскача. Көп, аябай көп. $200,000. Кайсы банктан? Жок, силер мени соттоудай мындай сурак алгыдай кандай немеңер бар, акыңар бар. Бизге ишкер кайрылды, рейдердик захват болуп атат деп айтты. Кайрылса онда мындай неме менин адвокатым бар, ошо менен сүйлөшөсүңөр. А сиздин бул азыр квитанциялар ошондо төлөп атканы булар ушунда жасалма болуп калабы? Сиздерге ай сайын которуп аткан акчалары. Мен айттым го, менин адвокатым менен сүйлөшөсүңөр. Адвокатыңыз номерин бериңиз анда. Ушул тапта Мадаминовдор өздөрүн жабыркаган тарап катары көрсөтүп жатат. Бирок эмне үчүн алар журналисттерге ачык болбой, суроолоруна жооп бербей качып жатканы бул дагы өзүнчө чоң суроо. Анткени бүгүн Ош шаарында башка дагы журналист кесиптештерибиз Бактыгүл Мадаминова менен байланышууга аракет жасаган, бирок ал бүгүн интервью берем деп айтып коюп, бирок өзү интервьюга келбей адвокатын жөнөткөн экен. Адвокаты болсо учка эле кайрылып, мына төмөнкүлөрдү айтып бериптир. Сотко арыз менен кайрылды. Так, 2023 жылы жайында кайрылган да. Ошол 3 талап койду. Биринчи ошо турак жайдан чыгаруу. Экинчи талап ошол карыздар бар, ижаранын карыздары бар. Анан үчүнчү болсо ушул баягы Каракозу Мээргүл тайынган ошол келишим ошону жараксыз деп табуу боюнча. Мындайда бул просто мындайда Каракозу Мээргүл вообще уже канча 1 жыл ашык жылдан бери койбой атат да булардычы. Канча жыл укук органдары жазды, мына сотко, милицияга, прокуратурага жазып атат. Мында деп эч ким багып мындайда жазып бул акыры булар мындайда айттым го, баягы Бактыгүл немеси бар, кредити бар банктачы. Каракозу Мээргүл төлөбөй ижарасын. Айла жок, маж болуп баягы банктын
пене болуп баштады, 1-2 ай 3 ай задолженность болуп калган, кийин анан кой бул эртең анан кийин банк залогдо турса, анан эртең банк буну алып койбосун деп анан айыл жок сатат. Но сатканга Мадамин Бактыгүлдүн укугу бар. Анткени кадастрда баягы келишим катталган жок да. Если катталганда, то, конечно, сатылбайт эле. Ишкер Мээргүл Каракозуеваны Бактыгүл Мадаминова сотко берип, ал ижара акысын төлөбөй жатат деген шылтоону келтирген экен. Бирок соттошуу азыркы учурда аягына чыга элек. Ошондуктан Мээргүл Каракозуеванын өтүнүчү менен сот ишкердин мүлкүнө эч кимдин тийгенге акысы жок деген аныктама чыгарып берген. Бирок ошол аныктамага карабастан ишкердин ошол отелдеги эмеректери азыркы учурда сыртка чыгарылып, чаң басып жатат. Эмне үчүн сот аткаруучулар өзүнүн ишин аткарган жок деген суроо менен биз Ош облустук сотунун басма сөз кызматына байланышабыз. Айпери, саламатсызбы? Мен сизге кечээ күнү суроо менен кайрылган болчумун. Эсиңизде болсо, жана сот аткаруучулар мүлк боюнча жана мыйзамсыз аракеттер жүрүп жатканын айтат да. Ошол боюнча чара колдонушту, эмне кылышты? Бизге облус сотто ал боюнча отказ болуптур. Бизге облус сотто апелляция жазган экен. Жана Каракозуева долбоор боюнча чагыласыңбы? Ооба. Отказ болуптур ал боюнча бизде облус сотточу ошол эменики шагыт соттун чыгарган токтому ошол камак боюнча күчүндө калыптыр. Күчүндө экен бүгүндө. Мен сизди түшүнгөн жокмун. Ал жакта шаардык сот деген азырынча аткарууга кетпеген боюнча мен билбейм да. Анткени бизде аткарууга сот аткаруучуларга кетет да, шаардык соттун өндүрүшүнөн чыгып кетет уже делочу. Ооба, түшүнүктүү. Бирок сиз кечээ тактап берем дедиңиз го, ошол соттун аныктамасы даттанылдыбы же жокпу? Бизге облус сотко даттанылыптыр, айтып атпаймынбы? Даттанылган экен, 14-майда бизде делону возврат кылып коюптур. Ошондо сот кандай чечим чыгарган? Тараптарга кетпей калгандыгы үчүн. Шаардык соттун токтому башка тараптарга кетпей калгандыгы үчүн облус сот 14-майдагы аныктама менен возврат кылыптыр ишти. Демек, Ош шаардык соту бул ишти кайра караш керекпи же кандай? Жок, Ош шаардык сотунун ошол чыккан токтому күчүндө, баягы камак боюнча чыккан токтомучу. Күчүндө, Демек, сот аткаруучулар ошол мүлккө эч ким тийишпесин деп. Сот аткаруучулардан тактап койсоңор, ошолго кетиши мүмкүн да эч. Ооба, демек, сот аткаруучулар ошол мүлккө эч ким тийбешин камсыз кылып бериш керек, Ооба. Түшүнүктүү, рахмат. Биз учурда соттон маалымат алдык, бирок булар айтып атат, бул ишти азыр сот аткаруучулар өздөрү көзөмөлгө алыш керек деп, азыр сот аткаруучуга дагы чалып көрөбүз. Алло, саламатсызбы? Саламатсыз. Бул Чынара Каримбердиевна, Ооба. Мен сизге кечээ дагы байланышкам, бүгүн да чалып атам. Ош шаардык сотунун Мээргүл Каракозуеванын мүлкүнө байланыштуу чечими учурда күчүндө экен. Биз шаардык соттон да тактадык. Анан азыркы учурда анын мүлкүн сыртка алып чыгып коюшкан да, ошол боюнча силер кандай аракет көрүп жатасыңар? Кыздар мындай да, силер азыр баягы биз иштен чыгып кетебиз да, сот аткаруучуларчы иштерибиз сыртта дагы болот. Ошол убакта чалып атасыздар. Сиздерчи производство колумда жокто, мен сизге бир нерсе деп айта албайм. Производствого карап туруп айтып берем да. Чынара, мен сизге кечээ күнү да чалган болчумун. Анда да сиз айттыңыз, мен азыр жыйынга кирип атам деп. Жок, ал убакта дагы мен айттым, процесске кирип кетип атам деп. Эми сиз ошол маселени тактап кайра байланышсаңыз болот беле? Биз эми сизге ал суроо ачык бойдон калды да. Мына өзүңүздөр көрдүңүздөр, сот аткаруучу Чынара Асанова биздин суроолорубузга толук жооп бербестен эле трубканы коюп койду. Бирок азыр эске сала кетейин. Мээргүл Каракозуеванын мүлкү учурда сыртта эшикке алып чыгып коюшкан. Ал жакта түрдүү эмеректер бар, ошол отель бизнесине керектүү. Ал эми Ош шаардык сотунун чыгарган өкүмү учурда аткарылбай жатат. Эмне үчүн аткарылбай жатканын мына сот аткаруучу бизге эч кандай түшүндүргөн жок. Улут коопсуздук комитетинин башчысы Камчыбек Кадыршаевич, акыркы үмүтүм сиздерде калды. Мадаминовдор менин маңдай тер төгүп, адал
адал эмгек менен түптөгөн бизнесимди даярын рейдерлик жол менен тартып алып жатышат. Менде бардык далилдерим бар. Ар бир сөзүмдү тастыктоочу документтерим колумда турат. Даяр бизнес болгондон кийин булар кара ниет менен тартып алып жатышат. Негизинен ишкер Мээргүл Каракозуеваны Ош шаарында көпчүлүк эл тааныйт. Анткени ал майыптыгына карабастан бизнес түптөп, эски имаратты кычыраган отельге айлантып, туристтердин дагы сүймөнчүлүгүнө ээ болгон. Эми болсо мына ошол даяр кирешелүү бизнесин тартып алуу аракети жүрүп жатканын буга чейин айтып өттү. Бирок эң кызыгы сот чечими али чыга элек жатып, бул бизнес башка адамдарга сатылып кеткен. Ал эми сот аткаруучулар дагы буга чейин уктук, соттун чечимин дагы аткарбай жатыптыр. Негизинен буга чейин Мээргүл Каракозуева өзү дагы айтып кеткен, ал Ош шаарында мындайча айтканда сот тарабынан дагы акыйкат чечим чыгарына дагы көзү жетпейт экен. Анткени Шукурали Мадаминов Ош шаарында майлуу сүттүү аябай таасирдүү кызматта көп жылдар бою иштегендиктен анын ар бир ушул мамлекеттик кызматта тааныш билиштери бар экенин дагы Мээргүл Каракозуева айтууда. Анткени ал кайсы гана мамлекеттик органга кайрылбайын ушундай кош көңүл мамиле болуп жатканын дагы айтып өттү. Негизинен биз дагы бул иш боюнча көбүрөөк маалымат алыш үчүн бир катар мамлекеттик мекемелерге байланыштык. Аны өзүңүз дагы көрдүңүз, күбө болдуңуз. Бирок алар мындай жетиштүү маалымат дагы бербей жатышат. Кааласа ошо телефонду коюп дагы жатышат. Биз бул окуяга дали болсо көз салып маалымат берип турабыз. Анткени мыйзамдуу өлкөдө башка бирөөнүн бизнесин тартып алууга мыйзамдагы, конституциядагы жол бербейт. Сиз медиа хабты көрдүңүз. Бул окуя боюнча албетте өзүңүздүн пикириңизди жазып, бөлүшө да кетиңиз. Аман туруңуз.